Бисмилла, валхамдулилла, вассалату вассаламу аля расулилла. Урматтуу мусулман бир туугандар, азыркы деги эле дүйнө коомчулугунда, ошонун ичинде биздин Кыргызстаныбызда дагы бири биринин айыбын ачмай, бири бирин чукуламай, ой, бири бирине эле карап туруп, ушуну ушактай калсам, ушуга жалаа жаба калсам деген оорулар көбөйүп кетти. Бул Алланын балясын чакырат. Мейли коом болсун, мейли жеке жашооң болсун, Алланын балясы келет, урматтуу бир тууган. Толук ишенели. Ишенбеген баля келгенден кийин анан ишенет. Ошо баля келгиче эскертип коелу. Бул биздин милдетибиз экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте: «Ла ястуру абдун абдан фид дунья илля сатарахуллаху яумал кыяма». Эгер бир адам бир адамды бул дүнүйөдө, бир адамдын айыбын бир адам чыныгы Алла үчүн деп жашырып койгон болсо, ошо жашырган кишинин айыбын кыямат күнү Алла Таала жашырып коет деген. Урматтуу бир тууган, бири бирибиздин айыбыбызды чукубайлычы, келиңиздерчи. Урматтуу ушул жерде жана жазып аткан, блогермин деп жүргөн, жазсак чындыкты жазалы, жазсак акыйкатты жазалы. Жөндөн жөн эле 5-10 тыйын берип койсо, кудай сактасын, ошол нерсе буйрубайт. Мен айтайын, дагы бир жолу айтайын, буйрубайт. Бир туугандар, өтө сак бололу бул нерселерди. Бирөөнүн арзыбаган 5-10 тыйынын алып алып туруп, бирөөнүн абийирин төккөн адамдардын арасында ушундай канчалаган адамдардын зээнине, акылына ушу бүлүк келтирип, ушул нерсе эң Алла Таала жаман көргөн нерсе. Ушакчылыкты таратып, ушул нерселерге чоң азаптар күтүп турат. Баардыгыбыз ушуну унутпайлы. Акыйкат болсо мейли, акыйкаттан качпайт эч ким. А бирок акыйкат эмес нерсени, жалгандарды жазып, Фейсбук, Ютуб деп кечке чейин кылган ишиң ошо ушакчы болуп калган, бул тагдыр жакшы эмес. Эй, өзүңөн сурап көрчү: эй, мен бул дүнүйөдө ушакчы болуп жаралдымбы деп, ушуну бир өзүбүзгө суроо берип көрөлүчү. Илгери Муса пайгамбардын учурунда Муса пайгамбарга Алла Таала ушундай өзгөчөлүктү берген. Алла Таала менен ошо тикеме тике, ортомчусуз сүйлөшкөн, калимулла, Алла менен сүйлөшкөн пайгамбар болгон. Муса пайгамбардын учурунда ушундай бир кургакчылык болуп кетип, коому менен келип, бир Алла Тааладан истигфар кылып, кечирим сурап, бир жамгыр, бир рызкы сурайлычы деп отурган учурда Алла Тааладан Муса пайгамбарга жооп келет экен: сенин коомуңдун ичинде бир ушундай тынбай күнөө кылган адам бар, ошол адам чыгып кетсе, мен жамгыр берем деп. Муса пайгамбар коомуна келип: о коомум, ушундай бир киши бар экен, Алла Тааланын газабына, Алла Тааланын ачуусуна калган, ошол киши чыгып кеткенден кийин жамгыр берет дегенде, адамдар бири бирин карап, ким болду экен дегенде, баягы адам ушундай тынбай мен күнөө кылчу элем, мен жөнүндө айтты окшойт деп, туруп кеткенден ушундай уялып отуруп, ушундай көз жашын төгүп, Алла Таалага ушу жүрөгүндө болгон нерсесин төгүп: Алла Таала, сен кечир, Алла Таала ырайымдуулардын ырайымдуусу, мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү, кечиримдүүлөрдүн кечиримдүүсүсүң, Алла Таала, мени шерменде кылба, Алла Таала, болду, бул нерсени кайталабайм, кудайым, кечир деп, ушундай чыныгы тооба кылып отурган учурларында жамгыр нөшөрлөп жаайт экен. Коом экиленип, Муса пайгамбар айтты эле, бир адам чыгып кеткенден кийин жамгыр болот деди эле, эч ким чыкпады деп Муса пайгамбардан сураганда, Муса пайгамбар Алла Таалага жалынып жалбарып: о Аллахым, сен айттың элең, араңарда бир күнөөкөр бар эле, ошо чыгып кеткенден кийин анан жамгыр берем дедиң элең, бирок эч ким чыккан жок, сен жамгыр бердиң дегенде, Алла Тааладан ушундай жооп болду: о Муса, ал адам 40 жыл тынбай күнү түн мага күнөө кылган, бирок 40 жыл кылганында дагы мен анын айыбын ачкан эмесмин, эми тооба кылганда айыбын ачамбы деген экен. Урматтуу бир туугандар, карасаңыздар, Алла Тааланын ахлагы, Алла Тааланын бийиктиги, Алла Тааланын сыпаты ушундай айыптарды жашыруу болсо, биз болсо кайрага каршы чыгып, мен Алладан да кыйынмын деп туруп, айыбын ачып коем деп, ар кимибиз бири бирибиздин айыбыбызды ачкан, бул Алла Тааладан алыстата турган нерсе. Баардыгыңарга кайрыларыбыз, ушул жергебизде жакшылык болсун. Бизди Алла Таалам, энелерибиз төрөгөн, энелерибиз жалганчыны төрөгөн, ушакчыны төрөгөн деп энелерибизге сөз тийгизе турган бир адам кылып койбосун. Баардыгыңардан сураныч, оңололу, чындыкты жазалы, акыйкаттын үстүндө бололу. Жалган менен ар кимди жалаалап, бактылуулукка, эки дүйнө бактылуу болбой калаарыбызды эч убакта эсибизден чыгарбайлы.